Жекшембинин таңы Манас аба майданына Дубай Бишкек багыты менен Нурлан Орзубаев келди. Ал жакында эле талиптер Ооганстандын борбору Кабул шаарын басып алганда өз өмүрүн тобокелге салып, ал жакта жүргөн мекендештерди Кыргызстанга эвакуациялаган. Эл жүрөк мекендешти тосуп алуу үчүн Манас эл аралык аэропортуна эвакуация болгондор дагы келишкен. Эки ай мурда Афганистандан Кыргызстанга аман эсен чыгып кетүүнүн айласын издегендер бул жолу Манас аба майданында кайрадан кезигип жатышат. Анткени Кабулда алардын өмүрүн сактап калган адам Бишкек шаарына учуп келди. Аэропортко чогулгандар Нурлан Орзубаевди гүл менен жылуу маанайда тосуп алышты. Элчиликте иштеген дипломат Талибан кыймылы Афганистанда өз бийлигин орноткондон бери мекенине биринчи жолу келип жатат. Акыркы жолу июль айында эмгек өргүсүн алып бир айдай жүрүп кеткен. Азыркы учурда Афганистандан бир гана эл аралык катамдар бар. Bu Mahanir kampanyası Kabul'dan Tegeran'a uçak. Tegeran'dan Dubai arkayı transmen. Yol da biraz zemin oldu, alıs oldu, bırak. Kudaya şükür, aşkın da Нурлан Орузбаев Афганистандын борбору Кабулда башаламандык башталганда тополоңчулардын корчоосунда калган 9 кыргызстандыкты жалгыз куткарып калган. Мекендештерибиздин 8'i Дарья Вилинч чет элдик базасында, бирөө андан анча алыс эмес жердеги Бароон мейманканасында болгон. 14 августта Талибан кыймылы Афганистандын баш калаасын толук курчоого алган. Эртеси Кабул шаарында талаптоолор, басып алуулар башталган. Ошол эле күнү Кыргызстандын Афганистандагы элчилигинде иштеген 28 жаштагы кызматкер Нурлан Орузбаев эч коркпостон сооттолгон унаа менен жаалданган элди алып барып, алардын курчоосунда калган жарандарыбызды куткарууга жетишип калган. 16 август күнү эртең менен ошол биздин жарандарды куткаруу максатында ошол базага кирип бардым. Жолдо баратканда абдан оор болду. Миңдеген адамдар машинаны тороп, машинага таш ыргытышып, машинанын үстүнө чыгышып, баягындай башаламандык болуп аткан учур эле да. Анан ошол топту жарып, ошол базага кирип келдим. Ошол учурда базада алгашуу болуп аткан экен. Базага кирип, жарандар менен сүйлөшүп, алардын баарын чогултуп, эми ал жерде көбүнчө биздин жарандарыбыз кыздар болгон. Баардыгы тең абдан чоң катуу стресске кабылган. Анан аларды машинага салып, алып чыгып кетүү боюнча 3 жыл аракет кылдым, бирок үчөөнө тең ийгисиз болуп калды. Нурлан Орузбаев мөндүрдө жаган октон журтташтарын коргоп, баарын базанын ичиндеги ок отпес бөлмөгө жайгаштырган. Өзү болсо аларды коопсуз жерге чыгарып кетүүнүн жолун издей баштаган. Ошол күнү кечке маал Талибан кыймылынын өкүлдөрү базага кирип келишкен. Нурлан Орузбаев талиптердин командири менен жолугуп, сүйлөшүүгө барган. Талибандар келди. Келгенден кийин талибандын командирине чыгып, ал менен өзүмдү тааныштырып, учурашып, анан ал менен ошо ичиндеги биздин жарандарыбызды аман эсен кооптуу жерге чыгарып кетүү боюнча сүйлөшүү жүргүзүп атты. Талибандар менен саат кечки саат 11'ге чейин сүйлөшүп жүрдү. Саат 11 дегенде анан алар ошол базадан Сирен отелине чейин коридор түзүп беришти. Жарандарды машинага салып, ошол Сирен отелине мейманканага жөнөгөндө ошол жолдон баратканда эки пост токтотту. Биринчи посттон адамдарга ошол документтерди көрсөтүп, алар менен сүйлөшүү жүргүзүп өттүк. Экинчи посттон машинадан мени түшүрүп, баягы курал тыккан учурлар болду. Анан ошол арттагы биздин эскорт кылып келаткан талибандар келип сүйлөшүү жүргүзүп, анан аман эсен Сиренага келип алдык. Сиренага келгенден кийин ошо жактын Сиренадагы башка талиптер менен, талибандардын командирлери менен дагы өзүнчө сүйлөшүү жүргүзүп, Сиренадан биздин элчиликке чейин дагы эскорт уюштуруп беришти. Чет элдик базадагы 8 кыргызстандыктан сырткары Бароон мейманканасындагы бир жаранды дагы алып чыгып кетүү оңойго турбаптыр. Себеби ал жакта дагы жагалданган топтор көп болгондуктан мейманканага бир дагы кишини киргизбей, сыртка эч кимди чыгарбай турушкан. Бароон базасында калган биздин жараныбызды алып чыгуу дагы абдан оор болду. Ал жараныбызга 3-3 рет дегенде алып келдик. Себеп деген ал жактагы адамдар аларды бербей атышты. Ошентип сүйлөшүүнүн негизинде бардык маселе ошол сүйлөшүүнүн негизинде жүргүзүлүп атты. Ошол учурда Нурлан Орузбаев Кыргызстандын Афганистандагы элчилигинде жалгыз иштеп жаткан. Элчи болуп турган Мирослав Ниязов ден соолугуна байланыштуу июнь айынан бери Кыргызстанда дарыланып жаткан экен. Кеңешчиси эмгек өргү алып, ал дагы бул жакта болгон. Афганистанда абал күн сайын оорлоп бараткандыктан элчилик жарандарды ал жактан чыгып кетүүнү эскерткен. Акыркылары өз убагында кете албай тополоңго туш келип калган. Бул эвакуация иши биринчиден жалгыз бир кишинин иши болгон жок. Бул командалык жумуш болду. Ошол эле биздин элчибиздин, ошол эле биздин элчиликтин кеңешчисинин ыкшам адамдары,
ошондой эле тышкы иштер министрлигинин кызматкерлеринин чоң салымы абдан көп аякта. Ошондой эле тиешелүү органдардын дагы салымдарынын негизинде бул жалпы мамлекетибиздин кызыкчылыгы болгондуктан бул эвакуация тапшырмасы бир командалык иретте же болбосо жамааттык тарзда аткарылды десем туура болот. Мекендештерин куткарып ээрдик көрсөткөн дипломат Нурлан Орозбаев 28 жаштан Кыргызстандын Афганистандагы элчилигинде иштеп жатканына 3 жылдай болуп калды. Апасынын жалгыз уулу, Ысык Көлдүн Чолпон Ата шаарында туулуп өскөн. 10 жылдан бери фарс тилин окуп үйрөнүп келе жатат. Алдыда Кудай буюрса, шолкундай ийилип аяктап, ушул кызматты аркалап, кыргыз элибизге, кыргыз жерибизге дагы да болсо кызмат кыла берүү жана кыргызда жакшы сөз бар. Илим алуу бул ийне менен кудук казгандай деп коет. Алдыңкы жылдары ошол көбүнчө убактымды илим алууга, билим алууга жумшайын деп турам. Өз өмүрүн тобокелге салып мекендештерин жалгыз эвакуациялаган Нурлан Орозбаевдин эрдиги коомчулукта жогору баалануда. Баатырча иш аткаргандыгы үчүн Кыргызстандын Афганистандагы мурдагы элчиси Мирослав Ниязов аны эрдик медалына көрсөтүү боюнча министрлер кабинетине сунуш киргизген. Өкмөт бул боюнча үн ката элек, андыктан сыйлык берилер берилбеси азырынча белгисиз. Дүйшөн Шаршенбеков, Адилет Чокоев, МТС.